Atamekan frakciyası aş toylordogu aşıkça ısırap korçuluktu joyu boyunca mıyzam dolborun talkulap çıktı. Aytsanız mıyzam dolborunda kanday çektöölör barken? Обай Мирзат, бул фракция ушул ысырап корчулукту жоюу боюнча мыйзам долбоорун талкуулап жатат. Муну коомчулук колдойбу же колдобойбу бул башка маселе, бирок калк арасында түшүндүрүү иштери жүрсө, анда муну көпчүлүк колдоп кетет деген үмүт абдан чоң. Ошентип эл өкүлдөрү ашыкча чыгымды азайтууну ал гана эмес жакшылык жамандык жөрөлгөсүнө келүүчүлөрдүн санындагы чектеп сарамжалдуу жашоону сунуштап жатат. Теманы кабарчыбыз Уланбек Дыйканбаев улантат. Өлкөдөгү ыксыз чыгымдар байма-бай талкууланып келет. Буга чейинки чакырылыштагы депутаттар каада салтты жөнгө салууну демилге кылганы менен эч кандай майнап чыккан эмес. Жаңы шайланган айрым депутаттар эми жаңы мыйзам долбоорун даярдап, аш тойдогу ысырап корчулукка бөгөт койгусу келип жатат. Документке ылайык төмөндөгүдөй сунуштар айтылууда. Майрамдар, шаншөкөттүү иш-чараларды мамлекеттик каражаттын эсебинен өткөрүүгө тыюу салынат. Мекемелердин ичинде спирт ичимдиктери колдонулган майрамдар. Үй бүлөлүк майрамдар, бешик той жакындарынын курчоосунда тушоо кесүүгө келген адам саны 100'den ашпашы шарт. Туулган күндү үй бүлөсү менен белгилөө зарыл. Сүнөттойго келген адамдардын саны 100'den ашпашы керек. Үйлөнүү үлпөтүндө чакырылган мейман саны 150'den ашпашы керек. Ошондой эле сейилдөөгө чыкканда 5'ten ашык унаага уруксат берилбейт. Сөөк көмүү зыйнатында бодо жана майда мал союуга чектөө киргизилет. Үчүлүк жана кыркылык куран окутууларына мал жандык союлбайт. Кошумча талаптар. Башка ырым-жырымдар учурунда калың эл катышкан улуттук оюн-зоок иш-чараларын өткөрүүгө тыюу салынат. Эгер бул мыйзам жактырылса, биринчи кезекте мамлекеттик кызматкерлер менен атка минерлер элге үлгү болушу керек. Карапайым элге бул эреже талап катары эмес, сунуш катары айтылууда. Мекендештерибиз эл эмнедейт деп курнамыска алдырбай, сарамжалдуу жашоого өтүп, андан көрө бала бакырасынын келечегине кам көргөнү жакшы эмеспи деген пикирлер салмактуу. Документте эч кандай кылмыш же административдик жоопкерчилик каралган эмес. Азыр биринчи сунуш болуп атат, ушул ар бир өткөргөн кафе, ресторанга видеокамера орнотуп, аны ушул налог инспекцияга жөнөтүп, ошол жерде канча киши келди, канча отургуч болду, канча адам отурду, ошол аркылуу эле чечип койсо болот. Ал эми негизинен биздин коом, биздин эл. Эл деген азыр билесиз, бардык телефондордо камералар бар, тартып жөнөтүп турса эле маселе чечилип калат. Өлкөдө шаан шөкөт жана аза күтүү жөрөлгөсүнө 10 миллиард сом сарптылат. Мындай ысырап корчулукту коңшу Тажикстан ооздуктаганга жетишкен. Эми маселе Кыргызстанда кайрадан көтөрүлүп, депутаттар элге үлгү көрсөтөлү деп жаткандай. Азыр абдан актуалдуу болуп калды. Чет өлкөнүн артисттеринен бери чакырышып, анан бирөөнүкүн көрсө экинчиси ага атаандашып, мен да чакырам деген ошондой бир жолго түшүп бартабызда. Анан депутаттардын мыйзам көтөрүп атканын мен абдан туура деп эсептейм. Мыйзам кабыл алынса, анда элге түшүндүрүү иштери жүргүзүлөт. Эл өкүлдөрү демилгени коомчулук колдойт деген үмүттө. Айрым жарандар көзөмөл зарыл деген пикирде. Өзлөрүн ар бир адам өзүнүн мүмкүнчүлүгүнө жараша эле той бергени туура. Карызга түшүп кредит алган аябагандай туура эмес. Өтө ашыкча чыгым кеткени бул биз үчүн туура эмес. Эми бирөөсүнүн карап эле экинчи деле ошентип анан канча бул жерде бири бирине касташуу, өлүү, маргандай болуп кетип атпайбы? Өзүнчө мелдеш болуп калды да. Бири бирине мындай эрегишип, же болбосо жок жерде намыстанышып. Анан кийин бир той берип же болбосо бир аш берип коюп туруп бала бакырасын бакканга аларга кам көргөнгө абдан начар болуп атат да. Колунда бары, колунда жогу дагы, колунда барга тең элем деп, колунда жогу дагы кыйналып атат. Бул чектеш керек, туура эле. Мына Тажикстанда чектеген, бизде Кыргызстанда эмне үчүн чектебеш керек? Бирок мындай чектөөнү коомчулук кандай кабыл алаарын убакыт көрсөтөт. Мындай сарамжалдуулукту демилгечи болгон депутат министрлер өздөрү баштап жол көрсөтүп берсе ээрчиген жагынан элге да жакшы болмок. Эң башкысы демилге кагаз жүзүндө гана калбаса болгону. Мыйзам долбоору жакында парламентке сунушталат. Уланбек Тыйканбаев, Сиязбек Нурманбетов, Бекназар Шермамбетов, Коомдук Биринчи канал.